Помидору ушундай жакшы болду. Мына, жайыңда туруп эле бир челекти толтурасың. Ушундай ийилип жакшы болду. Баркидан помидору көп. Быйылгы дыйканчылыгы. Мына, базарга барып саттым, эки жолу барып. Жума базарга барып саттым. Мен саткан маалда 50дөн кетти. Азыр эми арзандап кетти. Биринчи барганда 50дөн саттым. Үйдөн 50дөн саттым, кийин 40 сомдон саттым, азыр 25-30 сом болуп калды. Сатканымдан калганы ушул. Эми муну өзүбүз кайнатабыз. Тууган урукка берем. Ошол коңшуларым алып турат. Анан айылдан келип алып кетет. Помидор. Сегиз жөөк, помидор жети жөөк болгарский. Эки жөөк бодрум. Төрт жөөк сабыз эктим. Эки жөөк чеснок эктим. Эки жөөк пияз эктим. Ошол баардыгы өзү салат кайнатсак, баардыгы өзүбүздөн чыгат. Болгарскийлер дагы жакшы болуптур, э? Быйылдан кийин, Кудай буюрса, сары сабыз, кызыл сабыз, баклажан эгемин. Ушу салатка кете турган баардык ошо немелерди бир кылып, комплект кылып эгем да эми. Сизге ким жардамдашат? Мен өзүм эле. Өзүм карайм, кылган ишим ушул. Башка ишти ончо эле карабайм го, ушу мен өзүмдүн багбанчылыгымды кылам да. Мына, помидорлорду кара. Ооба, жүзүм болуп калыптыр го. Бул жагы, бул дагы терилип терилип, бул үчүнчү, төртүнчү терилиши да. Барктары мындай аз болгондуктан, мындай жерлерди күндүн нуруга, быйыл күн ысык болду го. Ушул мына ушундай. Немени берен кылгансың мен жашаган адам болуп. Ушу эми зарыкпайм, базардан сатып албаймын. Салат жасасам, өзүмдүн ушу багымдан чыгат, бар жок. Помидордун мындай терген сайын тергин келет, ушундай. Көп помидор. Мына. Али бери адабойт го. Болду. Түгөбөйт али бери. Күзгө чейин, кар түшкөнгө чейин. Кар түшкөнгө чейин көктөрү пышып. Ошо кышта түгөйт да, күздө түгөп бүтөт. Кыш эле көктөрү дагы бар экен да мына жерлерде, а мына караңыздар. Оо. Мына помидорлор. Ben götüreyim. Челегим толуп калды, дагы челек алып келиш керек. Нуржанат, бир челек ала келгин. Бар бекен челек? Челегем толду, мына челек. Мына болгарскийлерим. Мына, быйыл базардан көчөт алып келип ушу эксем, мына көк болгарский чыкты. Өткөн жылы кызыл болгарский эккен элем. Быйыл мына көк болгарский менен жакшы болду. Терип атабыз. Жардамга келиниңиз келдиби? Келиним жардамга келди. Келиним менен теришип атат. Келини сен чатар. Жугулуп калсам дейли, коркуп атам. Орну эмне бела. Бутту караңыздар. Ылай чыкканага чейин жеткени калыптыр, кызыл ашка чейин. Биздин ылай тупурагы ушундай. Эми пышкандар өзү үзүлө берет экен, а? Мындай болот экен. Наргылар шиешип. Мына ушунча болгарский тердим. Мына балдарым. Ана келиниме бир челек терди. О, терилгендерди эми кимге бересиз же сатасызбы? Мен муну балдарыма берем. Кыздарыма берем. Ошко жөнөтөмүн. Мына оштогу уул келиним келди. Ошону алып кетет эмди муну. Келин кыздарыма ушу менин дыйканчылыгымдан кайнатат. Мына помидорлор ушунчалык болгон мындай. Кыйрап эле болгон. Терилип бүткөндөн кийинкилер дең, а? Үчүнчү терим да мына. Мага карасаң, жүзүм болуп калган. Кандай азыктарды бересиз же өңгөн келеби? Биогумус саганыбыз бардыгы. Биогумус салып, чаап. Асты жумшак да биогумусту. Мындай болгон. Мына карасаң. Мынаны карасаң. Оо. Көрсөң, көзүң тойбойт. Эртеси жамгыр жааганына карабастан, болбой апамдын бул бакчасына баш багып көрүүнү туура көрдүм дагы, капуста, сабиз, бадырың, помидор дей койчу, бүт баардыгынан ооз тийип, даам татканга жетиштим. Бою калат экен. Биякта басып болбойт экен. Эмне кылып атасыз? Мен бадырың терип атам. Бадырыңды терип, мына силерге берейин эмди, кетсеңер. Бадырыңдарды. Апамдын бут кийимине көңүл бурбаңыздар. Ой боюна койбой жамгыр жааса дагы, сыртка алып чыгып, бадырыңдан ооз тийгизиңизчи, териңизчи, мен видеого тартамын деп байкатпай тартып алганым. Бадырың терип бүтөйүн, анан помидор теремин. Көрсө, апам бир дагы бош жаткан жерди калтырбай гүл өстүрүп, керек болсо мындай бурчка бадырың дагы эгип койгон экен. Ал бадырыңдан дагы даам таттырды. Бул бадырың жакшы нерсе болот экен. Утуру терсең, утуру өнүп тура берет экен. Саар терсең дагы, түштө терсең дагы чыга берет жегенге. Бул жакшы нерсе болот экен. Бадырың уруктубу? Бадырың урукту Халмиондон алдым эде. Жакшы, канча түп? Канча түп дейсиңби? О, түбү көп. Мөмө жемиштерге өтө жакшы көңүл бурупсуз, чарбачыл инсан окшойсуз. Гүлдөрдү, бадырың, помидор, болгарскийлердин бүт баардыгын кылганга өзүңүз эле жетишесизби же жардамчылар барбы? Ой, менин кылган ишим ошол да, башка иш кылбаймын. Ошол бадырыңдарды, гүл, помидорлорду, болгарскийлерди, мына гүлдөрдү өстүрөмүн. Менин кылган ишим ошол. Башка ишти келин кылат. Неберелериңизби булар? Неберелер булар. Мына, жууп жегиле, жууп жегиле, мына. Мына, жууп жегиле, а? Мына. Бар, жууп жегиле. Ушул мен кылган ишим ушу чарбачылык. Помидор эгем, болгарский эгемин, бадырың эгемин, салатка бар жок өзүмдөн чыгат. Мында райхандарды эккенмин. Мына райхан. Мына укропторду эгип аламын. Укропторду баардыгы өзүмдөн чыгат. Чеснокторду эгемин. Кылган ишим эмди ушул, ушулардын сууну караймын, отуну отоймун. Парвериштеп карайм да, жаш бала баккандай кылып. Жакшы. Ошо жакшы болот, эмди бар жок деле эксе болот. Эмди алги экпесе эле жок, эксе эле бар. Гүлдүн канча түрү бар? Гүлдүн көп эле түрү бар. Ана ушу гүлдөр. Манабуну азыр астра деп коет, илгери биз кашкар гүл деп коет элек, кашкар. Кашкар гүл дейт эди апаларыбыз. Азыр эми муну астра деп коебуз, астра гүл. Мынабу герань, кызыл герань, бул ак герань, бул райхан. Бул эмеде? Ак гүл. Баягы коңгуроо гүл эмеспи? Петуния. Петуния дейт. Мынабуну өткөндө өтө эле гүлдөп кеткенини дагы балалатамын деп гүлдөрүн алып таштадым. Мындай гүлдөрүн алып таштадым, эми дагы күзгө ачылат. Жакшы. Но неберелериңиз эки келиниңиз окшойт. Бул Жаш келин, бул келиниңиз. Чоң келиним, бул кичине келиним, бул неберелер. Ушинтип секирип ойноп, куунап, бактылуу өмүр сүрө берели. Баардыгыбыз аман бололу.